бир пачка памперс алып подгузинике. Я мойник машинасын утуп алдым. Зульфия Шерматованың қуанычы қойнына батпай тұрған шағы. Анткені Йоко Бэйби жалаяқ бренді жариялаған акцияға қатышып, кейі Morning Авто унасын ұту алды. Тұттықтаймыз, тұттықтаймыз. Целый комиссия түзіліп, мамлекеттік органдардан адамдарды шақырып, біз өзіз участвует етпей, біздің бір да сатыр өзіңіз қатышпай етпіл ойынға. Анан ұшындай чоң жауапкершілік менен бұл нәрсені өткөрдік ойынды. Бұл бұйырса бірінші табы. Дагы экинчи жана үчүнчү машинабыз бар, андан сырткарыда баалуу белектерибиз бар. Мен Йоко Бэйби продукциясыны балам төрөлгөндөн бери иштетем, 2 айдан бери тактап айтсак. 2 айдан бери продукциясы жакшы, анан бир пачка памперс алып подгузинике. Аны ичинен карта чыгып калды, анан инстаграмдан көргөн болчу, өзчү розыгрыш болуп аткан, анан картаны көрүп, каттап көрөнчү, вдруг повезет или нет деп эле каттап көргөнбүз. Андан кийин дагы бир 2 пачка подгузник алганбыз. Анда экөөн каттадык. Ошол менен дата розыгрышанын карап, прямой эфирге кирдик. Ошол менен Kia Morning машинасын утуп алдым. 15 октябрдан бери Кыргызстанда Йоко Бэйби жалаяк брендинин Йоко Бэйби менен кыялыңды орындат акциясы өтөдү. Катышуучулардын ар бири 3 Kia Morning авто унаасынын бирин, iPhone 15, Dyson стилдерин, робот чаң соргучун жана башка көптөгөн белектерди, анын ичинде акчалай сыйлыктарды жана Йоко Бэйби памперсинин 1 жылдык запасын утуп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Сиз дагы акцияга катышууну кааласаңыз, шарттары чөп-жөнөкөй. Болгон аталган брендтин продукциясын сатып алып, промокод Йоко Бэйби промо кейджи сайтына каттоо керек. Акциянын биринчи айынын жыйынтыгы менен баш байге Kia Morning унаасы бүгүн Баткен облусунун Кызылкая шаарынын тургундарына тапшырылды. Демек алдыда дагы 2 унаас сизди күтүп турат. Белгилей кетсек, оюндар 2025 жылдын 15 январына чейин ай сайын өткөрүлөт.